Эрнест Бөрүбаев, Тынар, саға бир туған қатар айтам, тывар емес Тынар бойдон қал. Шайлоо жақындаған сайын депутаттар куудулдардыдағы парламенттік шайлоого чогуу катышу боюнча сунуштарын берип келет. Арасында куудул Тынар Курбаналиев дагы бар. Депутаттык креслого куудулдун сахналаш досу Эрнест Бөрүбаев барышына каршы чыгып, тамашачыны аралаш. Тынар, сага бир тууган катары айтар кеңешим. Тывар эмес Тынар бойдон калганың жакшы. Көздү кыскан бай болот, братан, деп видео кайрылуу жасады. Ассалому алейкум, урматтуу бир туугандар. Бүгүн эрте менен интернетке кирсем, депутаттар куудулдарды депутаттыкка чакыра баштаптыр. Тескерисинче депутаттар, сиздер ошол куудулдар тарапка келсеңиздер жакшы болот го дейм. Араңыздарда даап даяр куудулдар жүрөт. Элдин маанайын чогуу көтөрөт элек. Ал эми Тынар бир тууганым, мен сага бир тууган катары айтар кеңешим. Тывар эмес, Тынар эле бойдон калганың жакшы. Көздү кыскан бай болот, братан. Анжелика шоу-бизнесті бұлғап бүтіп, эми саясаттан чалма кеч алууда. Ырчы Анжелика Бекболиеваның қиыраткан үні жоқ. Ырысту ыры болбосо да спонсорлордун аркасы менен шоу-бизнестен таанылып, акча жасагандын кыныгын алган. Кыязы, кылыгы кырашырды окшойт. Эми ыктыярчылыкты бетке кармап, саясатка аттангандай түр жаратып жүрөт. Парламенттик шайлоого баруу үчүн 5 партиядан сунуш түштү, деп Анжелика чамгарактап, хайп жасап, таза асманга учуп калыптыр. Эгер ушунусу чын болсо, анда ошол 5 партиянын лидерлеринин мээлери айнып, акылдан азып калышканбы? Же кызыга турган жери калыптырбы? Айтор суроолор көп.